Ассалому алейкум, Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар. Биз бүгүн Ноокат жергесинен сиздерге салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Токтомат Зулпиев айылдык аймагынын Камал Ата айылында турабыз. Камал Атадан, Бекзаттан мына күрөң ат сатууга чыгат экен. Сиздерге маалымат берип, жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабаңыздар. Кандай ат чыгат, чогуу күбө болобуз. Бекзат маалыматты берет буюрса. Бизден алыстабаңыздар. Бекзат, ассалому алейкум. Салам. Асыл ака, кел. Аттын жоон жолпусу, Аттын күрөңү келиптир, э? Зардасы миң кел. Саламат, иштер жакшы, Бекзат. Кандайсың? Тойлорду өткөрүп алдыңбы? Тойлорду Мыймандарды узатып. Узаттык, ака. Мына аттар бар эле. Аттар бар. Башта келип калган аттар дейм, ака. Өзүбүз мына тойлор менен болуп чыга албай аттык эле. Баштайлы эми, ака, бирден алып чыгып. Бул пычымды берип турат, касынды берип тур, э? Берди, ака, кудай кааласа. Бул Барон 2 деген ат, кудай кааласа. Барон 2би? Барон 2 деген. Мына атты көрүңүздөр. Зардасы миң, ака. 9000 деген ат. 9000. Эми мына көкүрөк, кашкабак жайында экен. Токтотчу эми ушунда анан. Жашынан баштайлы, ака. Мына Азыр жашынан баштай берейинчи. 83, мынагында 2017 10. 83, 10, 17. Ошондо 17 жашыбы? 17 жашы туулган эмесин баскан да. Россиядан келген. Россиядан келген. Анан бул мындай порода, андай порода билбейм, кайсы конзаводдон келгенин. Чаткаяктарда кең нерсе экен, э? Мына. Мына көрүп турасыздар, туугандар. Жоон жолпу, сындуу, күчтүү ат издегендерге мына Бекзаттан чыгып атат. Өзүңүздөр көрүп турасыздар. Өтө тез нерсе экен, э, кое бер дейт го. Анан туруп калган да эң аз маз. Ошого көп кыйнабай эле кое бер, Асыл ака. Мына зардасы өзү көрүнүп турат аттын. Россияда келген. Кличкасын кандай дедиң? Барон 2 деп, мына эми, ака, Кыргызстанга таанымал ат эме болгон го. Средняя Азияга таанылган эми бул. Мындай Барон. айтканда, ошого окшосун деп, мына жалдары хам көк жала. Көк жал. Окшосун деп. Түсү дагы Түсү дагы. ошондой күрөң экен, э? Комментарий жазышпасын, ака, онун линиясынан эмес, баласынан эмес, баласынын баласынан эмес. Ол конзаводдон эмес. Ол конзаводдон эмес, просто окшотуп, эми, ака, жакшы ниет кылсаң, Алла Таалаям бере берет го. Ошого окшотуп, бизден алган адам жакшы барон алдым деп минип жүрсүн да. Барон деп койдум деген. Барон деп койдум, ака. Бою канча чыгат эми мунун? Бирок так өлчөбөдүм. 1,60 чыкса керек. Көрүнүшү мына 60тан бийик көрүнөт экен. Же 60тан мындай бийик. Жоон Ака. болгон үчүнбү? Мынаны караң, басыктары хам өтө жийинди, ака. Мына чаткаяктар да кең нерсе экен, э? Көкүрөк. Атка зарданы берип койгондор, Асыл ака. Мынаны караң. Сындыгына сөз жок экен, мынакей көрүп турасыздар. Чаңытып берип. Токтоп турар эми, бул аттын улагы үйүрү кандай болду эми? Улагы үйүрү кандай деп келген Ака, аттын? бул мына Кадамжайда чабылып жүргөн, Кадамжай жакта. Кадамжай жакта чабылган, Баткен жакта. Бул где-то бул жакында эле келди да. Жакында эле келдиби? Көрбөдүм, билбейм, бирок гарантиясы менен деп алдым. Гарантия менен келди. Гарантия менен алдым, мен дагы гарантия деп сатам да. Ээси айтканды айтып сатабыз, кудай кааласа. Үйүрүчү, үйүрү? Үйүрү, иши, улагы тамай деп алдык, ака. Улагы, үйүрү, иши тамай деп келди деген. Барон деп өзүң койдуң же барон деп келдиби? Жок, өзүм коюп койдум, ака. Аттын нелерин көрсөтөбүз эми көрүүчүлөргө, Бекзат? Мына өз зардалары ат көрүнүп турат. Кичине эле чабып коебуз, ака. Ат бузуп албайлы. Алган адамга, ээсине жакшы жетсин деген. Ооба. Ат өзү көрүнүп турат, Асыл ака. Мынакей атты көрүп турасыздар, туугандар. Мына байкаңыздар. Я! Иә, жаныбар. Болду, болду. Атка камчынын кереги жок, ака. Аттын жүрөгү, зардасы билинип турат да, мындай эме кылганда эле каш кабагынан. Анан аз-маз туруп калган да, ошон үчүн терлеп кетти. Токтош, төрт мына дене мүчөлөрүн дагы мындай башынан тартып коелу, мындай тегеретип. Аркада сан көчтө өтө көч көп, ака. Сандарын көргөн. Такага жоош элеби? Такага туруштары өтө жоош. Тээп, тиштеп эме Жок, кылбайт, э? Жеби тиши мына сыртында турат. Она такасы түшүп калды азыр. Бир такасы түштүбү? Мына караң такаяктарды, ака. Анча мынча атта боло бербейт да мындай. Палбан аттарда болот деген. Мына жылоону караң. Сезгинип турат да. Ат баягындай эмеден эмес. Ат жылоону каксаң сезгинет. Эми, Бекзат, баасыны канча коесуң? Баасын, ака, жакын эле сена коелу. Талаша турган эле. 2800 коелу. 2800 доллар. Да кеми дагы болот. Кеми сүйлөшүүлөр болот, а, буюрса. Ооба. Доставкалар бар, ака. Доставкалар бар, жеткирип берилет коңшу мамлекеттерге. Мынакей, туугандар, атты көрдүңүздөр, Барон деген ат чыкты Бекзаттан. Ат сиздерге бирдей, ака. жаккан болсо, экранда көрүп турган +996 224 73 69 69 номери менен байланыша бересиздер. Саламатта калыңыздар.